Чорду жамбалалыктын мезети көпөдө тууган жерибиздин эл бакты сурамак болдум жашын. Бүгүн, 11-октябрда, Манас шаарында Манас стеласынын ачылышы болду. Иш чарага УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев, жергиликтүү жетекчилер жана тургундар катышты. Жаңы стеланын бийиктиги 8 метрди түзүп, демөөрчүлөр тарабынан каржыланган. Манас шаарым, казан жүрөгүм, Манас шаарым, өмүр өткөнчө, Манас шаарым. Манас шаары деп андан дагы татыктуу, барктуу, сүйүктүү кылууга багыт алып отурабыз. Ошондуктан, урматтуу туугандар, урматтуу эл журт, мен уруксат берсеңиздер, бир ошол ушул окуя боюнча бир эки мүнөт өзүмдүн оюмду айта кетейин. Себеби дегенде, мына Жалал Абад шаарын Манас шаары кылып өзгөрткөндөн бери Жогорку Кеңештин парламенти кабыл алды, андан кийин урматтуу президентибиз кол койду. Президентибиздин жарлыгы 27-сентябрь күнү мыйзам күчүнө кирди. Ошондон бери биз мыйзамдуу Манас шаарынын тургундары болуп калдык. Эми ушул Манас шаары боюнча мен бир эки ооз сөз айта кетейин. Туура, Жалал Абад шаарын эмне үчүн Манас шаарына алмаштырып койдуңар, эмне үчүн, Жалал Абад шаары эле жакшы эле го, жакшы эле аталат эле го, аты эле сонун эле го дегендер арабыздан чыгып аткандар бар. Бул боюнча айтып кетер элем, туура айтасыздар, мен деле Жалал Абад шаарын жакшы көрөмүн. Жалал Абад деген ат мен туулгандан бери биздин оюбузга, акылыбызга сиңип калган ат. Баарыбыз эле жалал абадтыкпыз деп, Жалал Абад шаарынан боломун деп, ушинтип сыймыктанып жүрдүк, туурабы? Бирок, урматтуу туугандар, биз мунун баарыны мамлекетибиздин эртеңки стратегиялык келечегине багыт алып, атыбызды өзгөртүп атабыз. Жалал Абад шаары жаман аттыгынан эмес, Жалал Абад шаары мындай жаман угула турганынан эмес. Биз эртең мамлекетибиздин келечеги үчүн, мына азыркы жаштарыбыздын эртеңки мамлекетибизди сактап, коргоп, анан ары улантып кете турган балдарыбыздын келечеги үчүн Манас шаары деп өзгөртүп атабыз. Менин деле кайсыл бир деңгээлде, мына ачык айтайын, өзүм мындай бир эме болуп атам, толкунданып атам. Бирок ошол эле мезгилде келечек үчүн, мамлекеттин келечеги үчүн, шаарыбыздын келечеги үчүн, мамлекетибиздин бүтүндүгү үчүн биз ушул кадамга бардык. Демек, Манас шаары буюрса мындан ары бул Жалал Абад дегенди жана айтып өткөндөй, Манас бул ар бир кыргыздын, бир эле жалал абадтыктардын эмес, бир эле ушул Жалал Абаддын тегерегинде жашагандардын эмес, бүткүл кыргыздардын, дүйнө кыргыздардын эсинде, акылында, жүрөгүндө Манас деген сөз бар. Мен кыргызмын дегенин ар биринин жүрөгүндө Манас деген сөз бар. Манас бул биздин өткөн тарыхыбыз, улуу тарыхыбыз, кыргыз элинин улуу тарыхы, бүгүнкү күнүбүз жана эртеңки келечегибиз. Манас бул биздин кыргызыбыздын айбаты. Муну туура түшүнбөгөндөр башкача сүйлөп атат, айтып коеюн. Манас бул кыргыздын айбаты. Манас менен биз кыргыз болгонбуз, кыргыз менен Манас болуп өсөбүз, кудай кааласа. Кээ бирлер жанагы не деп коет, наивностьтан айтып атышат, кээ бирлер түшүнбөй айтып атышат. Бирок мен силерге айтып коеюн, урматтуу туугандар, Манас деген атты биз татыктуу алып жүрүшүбүз керек. Демек, мындан ары биз кечээ күнү, мен азыр кечээ эле, бүгүн эле мугалимдер менен жолукканда айттым эле, Жалал Абад шаарынын тарыхын көптөгөн мындай тарыхчылардан сурадык, тарыхчылар менен баарлаштык, сүйлөштүк. Тарыхын айтып бергилечи, Жалал Абад эмне үчүн Жалал Абад деп аталып калган дегенде, ар түрдүү версиялар бар. Бирөө айтат, бул баягы мусулман китептерден алынган аттардын негизинен деп калат. Бирөө айтат, Ферганадан келген бир кишинин аты экен деп калышат. Дагы кечээ болсо бир жомокчу саясатчы айтып атат, ушул жерде дейт, ушул чөлкөмдө бир хан жашаган экен, анын беш баласы болуптур дейт. Бирөөсүнүн аты Жалал Абад, Түрк Абад, Бек Абад, Кампир Абад деп каяктагы жомокторду айтып атат. Мен биринчи ирет уктум ушунун баардыгын. Ар ким өзүнүн оюна келгенин сүйлөй берет турбайбы. Андай болбош керек. Ошондуктан ал эми Манасты эч ким эч жака бурмалай албайт. Манасты эч ким өзүнө таандык кылып бурула албайт. Жалал Абадты да канча жолу талашып жүрүштү. Талаштырбайбыз. Манас бир гана кыргызга таандык. Ошондуктан Манас деген атты ушул жерге мына сайдык биз дагы. Кудай кааласа. Мындан ары, урматтуу туугандар, Манас шаарыбыз өнүгүп өсүш керек. Манас шаарынын атына татыктуу болушубуз керек. Жанагыдай түшүнбөй, анча мынчалардын сөзүнө кирип кетип, аркы беркилердин сөзүнө кирип кетип сүйлөгөндөр, ойлонгулагын. Кыргыздын тарыхын ойлонгулагын. Кыргыздын келечегин ойлонгулагын. Күйүп турган, жанып турган күндөрүбүздү ойлонгулагын. Ошондо биз баарыбыз акылыбызга кайтып келебиз. Акылыбызга кайтышыбыз керек. Эми мындан ары, Кудай буюрса, Жалал Абад шаарынга татыктуу болуу жагын айтайын. Бул, то есть Манас шаарын. Көрдүңөр, мен Манас менен Жалал Абадты аралаштырып эле айтып атам. Себеби ооз дилимде ушу Жалал Абад деп калган. Манас шаарына, Манас атына биз татыктуу болушубуз керек. Дагы бир айтып атышат, мына Манас бул Таласка коюлуш керек эле, Манас таластардык деп. Андай эмес, туугандар. Манас таластардык эмес. Манас кыргыздыкы, бүтүндөй мүлдө кыргыз журтунуку. Так. Мүлдө кыргыз журтунуку Манас. Манас Таластыкы дагы, Манас Нарындыкы, Манас Чүйдүкү, Манас Көлдүкү, Манас Ош Баткендики жана Манас шаардыкы, Жалал Абадтыкы. Ошондуктан Манас мүлдө кыргыз деп туруп мынаны атап кетишибиз керек. Эми Манас шаарына татыктуу болойлу. Манас шаарынын атыны бийик кармайлы. Ушу Манас шаарынан жакшынакай элибизге, журтубузга кызмат кылган, элдин, журттун туусун бийик көтөргөн, башка элдердин алдында башын бийик көтөргөн уул кыз жигиттерибиз өсүп чыксын. Мына ушул жерде Манас шаары, азыр Жалал Абад шаары ушуга чейин облустук деңгээлдеги шаар болуп келди. Муну жакшы билесиздер. Эми Манас шаары, Кудай кааласа, жакын ортодо республикалык деңгээлдеги шаарга чыгат. Мындан ары мамлекетибизде үч шаар болот. Бишкек шаары, Ош шаары жана Манас шаары. Бул республикалык подчинение маанидеги, республикалык маанидеги шаар болуп аталат. Мына көрдүңөрбү? Эми биз, Кудай буюрса, биздин шаарыбызга бир эле жалал абаддыктар эмес, Кыргызстаныбыздын баардык төрт бурчунан келген адамдар келип жашап, ушул жерде өнүп өсүп, шаарыбыз гүлдөп, шаарыбыздын жанагы саны өсүп, мына өзүңүздөр эле көрүп атасыңар. Бүгүнкү күндө эң көп акыркы маалдарда саны өскөн шаар бул Жалал Абад шаары болуп атат. Адамдардын саны өскөнү. Себеби адамдар көрүп атат, бул жерде инфраструктура жакшырып атат, адамдарга ыңгайлуу жашоо тиричиликтин түзүлүп атат, мүмкүнчүлүк түзүлүп атат, иш орундары камсыз болуп атат. Ошондой маселелер чечиле баштады. Мындан ары алар дагы бир нече эсе көбүрөөк чечилет, көбүрөөк чечилет. Ошондуктан, урматтуу туугандар, урматтуу эл журт, мен сиздерди дагы бир жолу ушу Манас шаары менен биздин мамлекетибиздин ушул биз сыймыктанышыбыз керек. Кыргызстан, ушунчалык чоң Кыргызстанбыз. Жети облусубуз бар. Кыргыз элибиз бар, кыргыз журтубуз бар. Ошонун арасында Манас деген ат биздин шаарга келип конду. Куттуктайм баарыңыздарды. Урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, урматтуу аксакалдар, Манас стеласын жандырып берүүгө чакырабыз. Кана, басыңыздар, аталар. Бисмилла рахман рахим. Жакшылыктар болсун. Элибиздин, журтубуздун ошол чоң бир келечегине боло турган Манас шаарыбыз болсун, э. Кана, омин, Аллаху акбар. Болуңуздар, байрамыңыздар менен дагы бир жолу. Оомин. Оомийин. Алла Таала Манас шаарынын элин өмүрүн узун, мартабасын бийик кылгын. Ушул демилгени көтөргөн биздин генералыбызга Алла узун өмүр бергин, ден соолугун чың кылгын, пешенесин ачык, жолун жарык кылгын, тапкандарына барака берген, иштерине ыбаж берсин. Манас шаарынын эли кайраттуу, келиндери, кыздары уяттуу болушун Алладан тилейбиз. Оомийин. Рахмат. Ишиңе ийгилик, Камчы. Рахмат, рахмат. Жалал Абад шаарынын аталышын Манас деп өзгөртүү демилгесин Жогорку Кеңеш 10-сентябрда жактырып, өлкө башчысы 17-сентябрда кол койгон жана мыйзам 27-сентябрда күчүнө кирген. Буга байланыштуу калаадагы Жалал Абад деген стелла Манас болуп өзгөртүлдү. Жалал Абад шаарына Манас атабыздын ысымын берүү бул келечекти көрө билгендик, келечектин иши деп баалаймын. Себеби Манас бул кыргызды кыргыз кылып, курама журтту чогултуп, Манас кыргызды жараткан, Манас кыргызды топтогон. Манас мына ошол Манастын атын генералыбыз Камчыбек Кыдыршаевичтин демилгеси менен аны колдоп, шаардык кеңештин депутаттары, тиги жетекчилер баардыгы колдоп, ошол Манас шаарынын атаганы бул өтө чоң жеңиш деп эсептеймин. Келечекте Манас шаарынын үстүндө Кыргызстандын туусу дайыма желбирип турат деп эсептеймин. Акылай Карабаева, Замирбек Тойчубаев, «Регион».